Тапшырма эмнеге жазган жоксуң, Бактияр? Э, эмнеге жазган жоксуң, айтчы. Ойлоткандан кийин мен тиги русский языгымды жазып отуруп унутуп калыптырмын. Ошол менен жазбай калдың. Алибек, сен эмнеге жазган жоксуң? Мен атам деген, атам бер жакка кеткен болчу. Анан кол кайтарып калган болчу. Кечинде кайтардың да, түштө эле кетпедиң беле сабактан? Сенчи, Баян? Тетрадь жаңбаштап жазбай калыптырмын. Сенчи? А мен дневникке жазбай унутуп калыптырмын. Дневникке кошуналар жокпу? Я так, эжейдин кошунасы жазбай келет. Сенчи, Ыклас? Ручка сатып алайын деп унутуп, ручка. А, үйдө так ручка жок бекен? Я, Эрмек, сен эмне жазбай келдиң? Мен көчөчү эме, моомдар жетишпей, атамдар бир жакка кеткен, анан моому алып калгам Таня эженикине барбай. Анан? Ошо жазбай калдым. Барбасаң деле жаза бер да, аяка барбасаң да. Камила? Мен бала карап калгам. Кечки бошобой койдуңбу такыр?